Балмуздак — сергиткич десерт, тамак аш. Ал жагымдуу даамы менен катар жогору калориялуу, жеңил, сиңимдүү. Балмуздактын көп түрүндө организмге керек белок, май, углевод, минерал туздар жана витаминдер бар. Балмуздактын негизи сүт продуктылары, кант жана үзүлгөн же тоңдурулган жер жемиштер, кыям, шоколад, жаңгак, бадам, цукат, жумуртка, стабилизаторлор, жыт бергич заттар. Белгилүү өлчөмдө аралашма даярдалат. Жумшак балмуздак идишке салынат же атайын кагаздарга оролуп, формага келтирилет да, муздаткыч камерада сакталат. 1649-жылы ванилдүү балмуздак пайда болгон. Аны француз кулинардык адиси Жерар Тьерсен ойлоп тапкан. Андан кийин муз десерттин рецепти дайым жаңылап, жаңы сорттор пайда болду. Жалпы коомчулук рецепти Парижде биринчи балмуздак салонун ачкан. Балмуздак — десерттүү тамак аш продуктусу. Негизинен аш бөлүмүндө даам берүүчү, жыпар, жыттуу жана эмульгациялоочу заттарды камтыган үзгүлтүксүз камчылоо процессинде тоңдурулган масса. Балмуздак көбүнчө мөмө жемиш ширелерин жана пюрелерди тоңдуруу менен алынган жемиш музу деп аталат.